Максима 14 Giant турат же болбосо орусча гигант турат. Өткөндөгү алма бактын ордуна отургузуп баштадык. Отургузуу схемасы 5ке 3, жолу 5, катар аралыгы 3. Кантип эгип атабыз, көрсөтөйүн, туугандар. Ар бир ордун трактор менен каздырып алдык. Мына ушундай чукур болуп калды. 80ге 80, чукурлугу 60. Азыр бул жерге эмне салып атабыз, көрсөтөйүн. Эски үйдүн дубалы, мынакей. Биогумустан 4 килограммга чейин, ошондой эле күл, кадимки эле күлдөн, отундун күлү, 300 граммдан 500 граммга чейин. Мына ушул чукурга таштап алабыз дагы, жити тартып, азыр сиздер менен тигебиз. Рандан эле алып. Көчөттү тиккенде бизде «Понять хайыр» деп туруп тигет экен. Мына подвой жогоруда калды. Кайыр менен болот да бул. Азыр бул жерге 100 литрден суу куябыз. Ата бабадан калган. Тамырга майда майдасын таштап атабыз. Көчөттү тигип бүтүп, отургузуп атабыз, жалпы эле отургузуп атабыз азыр. Андан кийин арыгын кылабыз. Көчөттөр тигилип бүттү. Көчөттөр тигип бүтүп, мына суу коюп атабыз. Суудан кийин мына мынтип жер отурат. Мына жердеги жарака, мына ушул жерден аба кире баштайт. Демек, муну кайрадан жаап, көмүп чыгабыз. Кээ бирлери мынтип жердин уровеньден түшүп кетет. Демек, буларды биз бир аз жогоруга көтөрүп коюшубуз керек. Мынакей, жердин уровенине карата көтөрүп коебуз. Мындай көтөрүп, катуу делесек, ылай болуп катып калат. Топурак таштап коюңуздар. Ошонун үстүнөн эми гумус таштап чыгабыз. Жерден нымдуулук көтөрүлбөш үчүн таштап чыгабыз. Бир көчөткө кеминде 50-60 литр суу кетип атат. Мына ушинтип жер 5 сантиметрден 10 сантиметрге чейин чөгүптүр. Азыр жер отурат, мына нымдуулук менен ылдыйга отурат. Кескенибиз 2 карыш, 40 сантиметрден кесип жатабыз. Булар бул жерде КЖБ системасында болот, 5ке 3 эгилген. Бул жерде гиластын үч сорту бар: Лоренс, Ред Гигант жана ошондой эле Фриска. Бул жерде, демек, бири бирин чагыштыруу үчүн төрт ген болот экен. Төрт ген дегеним дагы бир сорт, валовойлор, жакын валовойлордон С12 гени келип турат. Туугандар, бул жер алма бак болгон. Алма бактарды кесип таштап, эми ордуна гилас бак болуп жатат. Көчөттөрдү ушундай тигиңиздер, туугандар. Сиздер кантип тигип атасыздар, комментарийга жазыңыздарчы. Сиздер менен Багастур Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар, туугандар.